24 февральга карата COVID-19-дан көз жумгандар катталган жок. Ооруп жаткан 59 бейтап айыгып чыкты. Дагы 24 киши коронавирус инфекциясын жуктуруп алган. Анын бирөө дарыгер. Анын ичинде Бишкек шаарынан 12, Чүй областынан 3, Ош областынан 3, Нарын областынан 4 жана Баткен областынан 2 учур. Пандемия башталгандан бери 86025 адам коронавирус жуктурган. Өлкөдө эпидкырдаал туруктуу болуу баштаганы менен коронавирус жуктуруп алган учурлар катталып жатат. Бүгүнкү күндө Кыргызстандын жалпы калкынын 20% гана санитардык эрежелерди аткарууда. Салыштырмалуу коңшу Казакстанда ошол эле көрсөткүчтөрдөн карап көрсөк, ошол жерде 60% жалпы калкынын мындай жарандары деген ушу маска режимин колдоп, ушундай бир дистанцияларын сактап, ушундай бир мамилени жасашып атат. Ошон үчүн мен дагы өзүбүздүн мекендештеримди да чакырып кетет элем. Ушул маска режимин, социалдык дистанцияны да унутпай, ушул жагына да бир көңүл бурсак. Ооруканада дарыланууда 379 бейтап жатса, алардын ичинен 90 киши оор, 20 адам өтө оор абалда. Өлкө боюнча 1819 орундук даярдалган, анын 409 учурда иштеп жатат. Эпидемиялык абал курчуп кете турган болсо, ошол кошумча ишке тартылып, мындан дагы башка коечный баягы фондторду түзүп даярдап койгонбуз. Пандемия өз шарты менен жүрүүдө. Азырынча вирус толук кете элек. Бишкекте номер 70-чи мектеп 2 аптага карантинге жабылды. Маалыматка караганда мектепте иштеген 2 мугалимден жана 2 окуучудан COVID-19 аныкталган. Аталган мектеп 2 жумага кайра онлайн тартипте окууга которулду. Айжамал Олжобай кызы, Кыялбек Мурзахматов, 7-канал, Ош.